маданияты көп кылымдык жолду басып, жыл сайын жаңылануулар менен толукталууда. Маданияттын калыптанышына жана өнүгүүсүнө ар бир маданият кызматкери ири имараттын курулушуна бирден кыш койгон сыяктуу өз эмгектери менен салым кошуп келет. Мына ушундай кыргыз музыка искусствосунун өнүгүүсүнө салымын кошуп, бирок мен жасадым деп төшкерип көкүрөк какпаган инсан бар арабызда. Ал бир канча мазмундуу ырлардын оондорунун жаратуучусу Хабибилла Азиреткулов. Жүрүктүн залыга айлана. 9 май жеңиш күнү дүйнөлүк, анын ичинен советтер союзундагы өлкөлөрдүн тарыхындагы эң маанилүү даталардын бири. Бул күн Кыргызстанда да жогорку деңгээлде белгиленип, Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлеринин баатырдыгы, эрдиги эскерилип келет. Мекен үчүн жанын курман чалган эр азаматтардын энелеринин күйүтүнө, көкүрөгүндөгү ачуу азасына кайрат айткан. Улуу жеңиш күнүнүн гимни катары кабыл алынып калган чыгармалардын бири Эстелик ыры же Уулуңар терүү катарда. Аталган чыгарма бүгүнкү каарманыбыз Хабибилла Азиреткуловко таандык. Ал Аламат, экинчи дүйнөлүк согуштан кайтпай калган жоокерлердин ата энелеринин ыйын, көкүрөгүндөгү азасын сезип чоңойгон. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагылан, Уулуңар тир турбайды. Эстер мезгилинде чоңоюп калгандан дагы болсо керек, жана Улуу Ата мекендик согушка байланыштуу көп киноларды көрүп, анысын өзүм тай атам, аты Сүйүнбай деген драма кылып, ошол тай атамда ошол Улуу Ата мекендик согуштун экинчи тайпадагы майыбы болчу. Отурганда көп ошол Аламаттын азап тозокторун айтып берчү да. Ардагерлердин өзүнүн оозунан ошол согуштан жаракат алып майып болуп калгандарды көрдүк. Ага таасир берген окуялардын бири 1979-жылы башталып 10 жылга созулган Ооган согушу. СССРдин өлкөлөрүнүн катарында Кыргызстандан да 7000ден ашуун жоокер Ооган согушуна аттанып, алардын ичинен 250ден ашыгы каза болсо, 1500дейине ок жаңылып жарадар болгон. Биздин жатакананын артында бир көмүр түшүрчү чоң бир база боло турган. Ошол жерге түн жарымда көрсө, ошо каза болгон жигиттердин сөөгүн түн жарымда элге билдирбей алып келчү экен да. Бир жолу балкондо уктап аткам, түн жарымында бир ызы чуу болуп калып, анан ошону бир эненин аябай бир ачуу айкырынып калганда, балам депчи. Анан ойгонуп кетип карасам, ызы чуу, анан кийин байкасак ошо Оогандан каза болуп келген жигиттин сөөгүн алып келген экен да. Ошондо таң атышып уктай албай аябай кыйналгам. Мына ушундай энелердин күйүтүн, согуштун каарын автор көкүрөгүнө түйүп жүргөн. 1984-жылы Улуу Ата мекендик согуштун 40 жылдыгына карата бүткүл союздук өлкөлөргө мекен темасындагы ырлардын фестивали жарыяланып, Хабибилла Азиреткулов согуштун кесепеттеринен алган таасирлеринен аталган чыгармасын жараткан. Айылда үйдө болчумун, анан ырдап бүтүп Раматыл апам мен биринчи угуучум болчу. Анан баары апамды ойготуп келдим: апа, туруңуз, мен бир жаңы чыгарма жаздым, бир угуп сындап бериңиз депчи. Апам анан ошо түн жарым болбосо угуп алып, анан ошол жерден анан ыйлап ийди. Кантсе да эне да ошол энелик сезими козголуп кеттиби. Эртеси анан райондун борборуна барып, Атакул Жакыпов деген биздин лейлекте бир абдан бир кыйын акын агабыз бар, ошол байкеге барып, анан ушунун сөзүн оңдоп бериңиз десем, анан абдан жакын акыл оңдоп берди. Анан айттым: байке, эми сөз сиздики болуп калды, эми сиздин салымыңыз абдан чоң бул жерде. Эсимде, ошо биринчи премьерасы болгондо бизде Лейлек районунда жаңы ушул маданият үйү курулуп, ошондо өзүм да иштеп калдым. 400ге жакын орун бар да, ошол жык жыйым аксакалдарга, ардагерлерге толгон да. Ошону биринчи жолу ырдап бергенимде аябай ошол аксакалдардын көзүнүн сакалынан ылдый жаш кетип, анан ошону туйдум, буюрса жакшы эле чыгарма болот окшойт деп. Аттанган
Туган жер үчүн, аттанган кутман эл үчүн. Гүл коюп эскерилаван, улуңар жол керер үчүн. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагылан, улуңар тир биз менен. Сезимди кыйнамаган. Кудайга шүгүр, азыркыга чейин ырдалып келе жатат. Мен эмес, менден башка да канча мыкты аткаруучулар аткарып келе жатышат. Мисалы мына опера ырдысы Бакыт Түбекев, Токтобек Асаналиев, Кыргызбай Осмонов, Самара Каримова, Айбек Касымов, андан башка абдан көп ырдылар ырдап жүрүшөт. Алардын баарына рахмат. Хабибелла Азыретқұлов музыка дүйнөсүнө өтө эрте 3 жашынан тартып аралаша баштаганын айтат. 4-5 жашында мандалин аспабын ойногонду үйрөнгөн. Мектепке кабыл алынгандан кийин маданий кароо сынактарга, иш-чараларга мандалин аспабы менен катышып, бир канча ийгиликтерге жетишкен. Мектепти бүткөндөн кийин Ош педагогикалык институтунун музыка факультетине тапшырып, билим алган. Ал жерден салкар композитор аткаруучу Рыспай Абдыкадыров менен таанышып, аны өмүрүнүн аягына чейин устат туткан. Долгонуп шашылбадым, тоздонер чадырбадым, тоқташтай чачылбадым, сенден жоғыттым. Долгонуп шашылбадым, тоздонер чадырбадым, чақмақтай чачылбадым. Ал эми оончулук карьерамды болсо 16 жашымдан баштап чыгара баштадым. Жанакы жылдызуу түн эл ичинде айлуу түн деп жана жүзүңдү айдын жел аймалап жүрөктүн салып айлана аттиң ай кайрылып келсеңчи ай менен сырдашкан махабат. Бул ырды Дарыга Жалгасынова эжеден баштап азыркы муунга чейин энемелер ырдап жүрүшөт. Андан башка Таарынма деген ырым бар. Муну да көптөгөн аткаруучулар Алтынай Нарбаева, Шахрат Талипова, Асель Турдалиева, Самара, кыскасы Кыз Бурак, көп аткаруучулар топтор ырдап жүрүшөт. Бүгүнкү күндө жана Кыз Бурак аткарып жүргөн жана Сен Өчпөйсүң Сезимден деген Кыялбек Урмамбетовдун сөзүн жазган. Жылдар өтөт, жылдыз өчөт, жаштык өтөт, ай жалын өчөт. Жалгыз гана Сен Өчпөйсүң ай Сезимден.